Мастер спорта международного класса по тайскому боксу. Бойцовский клуб Шумхар. Рейлик. Профессиональный рекорд. 2 победы, 1 поражение, 0 ничьи. Тренер Шевченко Елена. Боевой псевдоним Чап Халды. Встречаем. Мати Сайер. Биг Джан. Так, справа от меня. Боец весовой категории 71 килограмм. Рост 173 сантиметра, ему 23 года. Мастер спорта по кикбоксингу. Победитель турнира по кикбоксингу 2017. Серебряный призер чемпионата Республики Таджикистан 2018 по ММА. Профессиональный рекорд. 2 победы, 1 поражение, 0 ничьи. Бойцовский клуб Рудоку. Тренер Рачабов Хасан. Встречаем. Шарипов Ири Бей. Демек, ошол 71 килограммга чейинки салмак чемпиондуктагы мелдеш Идибек Шарипов жана Бекжан Матысаевдин ортосундагы кармаштар. Биздин мекендешибиз 23 жашта. Ал ошол эл аралык класстагы тайбокс боюнча спорт чебери жана буга чейин профессионалдык рингде 3 беттешип көрүп, анын ошол экисине жеңишке жетип, бир ирет жеңилүүсүн тартып алган Елена Шевченконун кол алдында машып келген Бекжан Матысаевдин сап кылдык деп аталгандагы ошол кайман атуар жана сап кылдык мынтип тайбокстун эрежелери менен эле атаандашын көздөй ишенимдүү кирип бара алды. Ал эми ошол Идибек Шарипов, тажикстандык спортчу, 23 жашта тайбоксчулар карсылаштарынын соккуларынан качпайт болгонун, ошол аны күтүп тосуп алганы бул жерде эми Бекжан Матысаев үчүн чоң бир азырынча пайда алып келди. Бекжан Матысаев бирде оң кол менен бирде сол кол менен карсылашын оңго солго калчап жатканын дагы көрүүдөбүз. Андыктан менимче Бекжан Матысаевдин абайлап беттешти өткөрүүсү дагы керек. Ал ортодо ошол тажикстандык спортчунун боюнун узундугу 173 сантиметр. Ал кикбоксинг боюнча спорт чебердигине талапкер жана кикбоксинг боюнча ошол өлкөсүнүн биринчилигин жеңип алган. Андан сырткары ошол ММА боюнча 2018 жылы Тажикстанда өткөн мелдештин күмүш байгесин дагы жеңип алган. Профессионалдык рингде ал дагы атаандашы сыяктуу эле 3 беттешип көрүп, экисинде жеңишке жетип, бир ирет жеңилүүсүн тарткан. Ал Рудоки спорт клубунда Хасан Рачабоевдун кол алдында машып келет жана Идибек Шариповдун кайманаты жок. Сап кылдык азыр жолсом ошол Бекжан Матысаев каршылашмышына олтуруп алып, кубаттуу соккулардын баардыгын жолдого дагы даяр. Чындыгында беттештин башында эле ошол тайбокстун тепкилери менен, тайбокстун коргонуулары менен Бекжан Матысаев беттешти өткөргөн. Каршылашынын колунууга чамасы менимче келбей бара жатат жана соңку күчтөрүн топтоп азыр Идибек Шарипов каршылыкты мыктылап көрсөтүүгө дагы даяр. Чындыгында спортчулардын амандыгы, ден соолугу башка орунда турат. Ушул жерден Бекжан Матысаевдин бир эки кубаттуу соккусу орнола турган болсо, анда мелдеш өз мөөнөтүнөн мурда дагы токтоп калары талашсыз. Демек жок, канча дагы Идибек Шарипов мынтип коргонууга жарабай калгандан кийин сап кылдык чындыгында эле ошол кыргыз элинин керегине жарай турган, угуна сап боло турган спортчулардын бири экенине дагы биз ишенгибиз келип олтурат. Канча дагы ишенимдүү жеңиши менен аны чын жүрөктөн куттуктайбыз. За 2:38 техническим нокаутом победу одержал Матысаев Бекжан. Жана Бекжан сап кылдык Матысаев 2:38 техникалык нокаут менен жеңишке жетет. Чындыгында биздин ошол Кыргызстандагы Елена Шевченко машыктырган тайбокс боюнча спортчулардын баардыгы күчтүү, алардын катарында азыр UFC'де жүргөн Валентина Антонина Шевченко.